Салам достор, биздин угармандарыбыздын баардыгына ысык салам айтабыз дагы. YouTube'дагы кезектеги видеобузга баарыңыздарды чакырабыз. Кош келипсиздер. Жана албетте бизде жаңы салт пайда болгон. Бул биздин көрөрмандарыбыздан келген суроолорго жооп берүү. Ошондуктан угармандарыбызды, көрөрмандарыбызды, жалпыңыздарды кучак жайып тосуп алабыз. Достор, бүгүн биздин төрүбүздө дагы коногубуз бар. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунун педиатры аллергологу Туратбекова Калия Туратбековна. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Саламатчылык. Иштериңиз жакшыбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Маанайыңыз? Рахмат, баары жакшы. Төрүбүздү көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Сизди чакырганыбыздын себеби бекер эмес, себеби бар. Бул кандай десеңиз, биздин көрүүчүлөрүбүз суроо беришкен да. Саламатсыздарбы? Балам ниче өтүп жатат? Кантип дарыласам болот? Кайсы учурда инфекция, кайсы учурда бул инфекция эмес экенин кантип айырмаласа болот? Анткени баягы баарыбыз билебиз, бала кичинекей бир 4-5 айбы, жаңы төрөлгөнбү, айтор ичи өтө баштайт го. Мындай учурда ошол баланын ичи өткөндөн кийин анын заңынан анда инфекция бар экенин же анда бир башка себеп экенин кантип билсе болот? Айырмаласа болобу дегиле. Айырмаласа болот. Бул кандай айырмалайбыз? Заңдын саны болот да. Мисалы үчүн бала бир күнүн ичинде канча жолу заңга барды, заңдын өңү кандай болду, бул экинчиден. Заңдын жанагы консистенциясы кандай болду. Мисалы үчүн саны 5-6дан өдө жогору болсо, бир күнүн ичинде бул обезвоживание катары кетип калат да. Анан кийин сөзсүз өңү кандай болот? Сары болушу мүмкүн, жашыл болушу мүмкүн, ак деле болуп кетиши мүмкүн, мисалы үчүн. Анан кийин дагы консистенциясы кандай? Пюре катары кээ бирөөлөрдүкү болот, кээ бирөөлөрдүкү суудай эле болот. Апалар айтып келет да, шаркырап эле эмеси заңына эчтеке жок, суюк бирок да. Анан кийин дагы көрүк ата-энелер айтат, суунун ичинде дагы мындай майда тамактар чыгып кетет. Бул да кандай деп суроолор менен келишет да. Ошол үчүн заңдан сөзсүз ата-эне менен отуруп туруп сураш керек, тактап алыш керек да. Заң кандай, канча маал, сөзсүз заңынан көп нерсени мынтип жыйынтылса болот да. Анан ошол баягы заңды консистенция деп айта кетпедиңизби? Кээде баягы былжыр сыяктуу бир нерсе бар болсо, инфекция бар деп же болбосо инфекция жок деп билсе болобу? Көбүнчө бул инфекциялык ооруларда ушундай көйгөйлөр жаралат го, көп күн ичи өтүп, обезвоживание болуп, каны катып дегендей. Мисалы үчүн өңү жашыл болсо, анын ичинде жанакы былжыраган слиздер бар болсо, то аны биз сөзсүз анализге жөнөтүшүбүз керек да. Демек бул эмнеден кабар берет? Эмнеден кабар берет? Бул инфекция бар экенин кабар берет да. Бирок биз тактап алыш үчүн сөзсүз түрүндө инфекция барбы же жокпу деп так ата-энеге айтыш үчүн биз анализди тапшырышыбыз керек да, богунчу. Анализдин ичинде уже инфекция катары бул лейкоциттер жооп берет да. Ал уже жогору болсо, то биз ата-энеге сөзсүз айтабыз да. Инфекцияңыз бар экен. Мисалы үчүн сиздин учурда сизге антибиотиктерди жазып беришибиз керек. Анан ар бир учурда антибиотик баланын салмагына жараша саналып туруп, анан кийин ата-энеге туура түшүндүрүп берилет да. Бирок бул мен ойлойм, антибиотикти колдонуу в крайнем случае деп коет го, такырында айла жок болгон учурда. Ата-эне мисалы үйдө баланын ичи күнүнө 5 жолу өтүп атат деп коелу, 5-6 жолу. Ошондой учурда үйдөн кантип жардам бере алат? Баягы каны катып кетпеш үчүн, бала өзүнүн салмагын тез жоготуп, табитин жоготуп койбош үчүн эмне кылып жардам бере алат? Биринчиден, бала 5 жолу дагы заңга барып атса, сөзсүз бул биринчи учурда доктурга барыш керек, кайрылыш керек да. Бирок эми мисалы үчүн азырынча бизде айылда деле турган адамдар бар, турабы? Алыс болуп калышы деле мүмкүн. Ошол үчүн обезвоживание болбош үчүн сиз өзүңүз үйдөн аз-аздан, бат-баттан, бирок тез-тезден сууну беришиңиз керек да. Бул биринчиден. Экинчиден, баланы диета карматтырыш керек да. Үчүнчүдөн, бул жанакы гигиеналык нормаларды сактаныш керек болот да. Ошол. Биздин коногубуз Калия Туратбековна айта кетпедиби, диета кармаш керек деп, көрөрмандарга кайрылгым келип турат. Дал ушул тууралуу биз дагы бир видео тартканбыз. Ошол видеодон кененирээк маалымат алсаңыз болот. Кандай диета кармаш керек, кантип кармаш керек, жана суюктук дегенде эмне суюктукту бериш керек? Кээде биз суюктук десе эле сууну эле улам берип баланы кыйнап калабыз го, бирок бул туура эмес. Жакшы, биздин карамагыбыздагы убакыт соңуна келип калды. Ошондуктан биз бул видео көрүүбүздү дагы жыйынтыктачу маалдабыз. Достор, жалпыңыздар менен убактылуу гана коштошобуз. Эгерде ардактуу көрөрман, сизде ушул тууралуу суроо бар болсо, деги эле ден соолукка байланыштуу ар кандай суроолор бар болсо, анда сөзсүз түрдө бизде Саламат клуб сайтынан YouTube каналына кириңиз, дагы комментарий калтырыңыз. Эмне жөнүндө уккуңуз келет, кандай программаны уккуңуз келет, биз сизге жооп берүүгө даярбыз. Жалпыңыздар менен кайрадан амандашканча, кызматыңыздарда мен Айнура Миназарова.